Кыргызстандын коррупцияга жол берген мыйзамдарына баары текшерүүдөн өтөт. Мындай сунуш мамлекеттик органдар жана бизнес өкүлдөрүнүн башын бириктирген антикоррупциялык форумда айтылды. Себеби эгемендик алган жылдардан бери өлкөдө бир дагы мыйзам экспертизадан өткөрүлгөн эмес. Мында улам айрым мыйзамдарда токтом жана ченемдерге жемкорлукка жол ачкан учурлар кездешет, дейт адистер. Экономика жана өнөр жай министри бул өңдүү жыйындар ишкерчилик менен мамлекеттик органдардын коррупцияга каршы күрөшүүдө мыкты аянтчасы болуп берерин билдирди. Арзыбек Кожошевтин айтымында тараптары биргелешип мыйзамдардагы кемчиликтерди аныктайт. Мындан улам экономика министри келерки форум өкмөт тарабынан уюштуруларын белгиледи. Биз бардык мыйзамдарды интернетизациялайбыз. Кичинекей кырчык калтырган мыйзамдар бар ошо жерлерде. Ошону пайдаланып мамлекет кызматкерлер ошолорго коррупция пайдаланаткан кезде ошону биз тыябыз, мындай буюрса. А буну болсо мына ишкерлер буну билет. Себеби ошо жоболорго токтомдорго пайдаланып ошо биздин мамлекет кызматкерлери ошодон коррупция алат да.